Сиздин үйүңүздө кол салган жериңиз. Вице-мэр. Эл өзүңүз сыйлап алсаң, бизди сыйла. Сыйлаган келбесе сыйлатып алам. Булар сыйлатпаса мен сени сыйлатам. Кечирим сураганым бул биринчиден Элмир Заракиевичтин баягы возрастын сыйлагандык, ошону жашын сыйлагандык, ошол отурган кызматын сыйлагандык. Өзүңүз коркпойсузбу? Сиздин бир коопсуздугуңузга коркунуч жаратат деп. Биринчиден Кудай, анан экинчиден мыйзам деген. Вице-мэрлик кызматынын төшөгү сиз үчүн бир оор болбой жатабы? Чынын айтканда эми ал жогорку кеңеш. Аякка барып күлө турган жай эмес. Эми Кыргызстан мен үчүн это мага бүт нерсе да Кыргызстан. Выше ничего нет. Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, Регион телеканалында кайрадан эле ачык маек көрсөтүүсү, аны алып барган мен Гүлдана Момунова. Ал эми бүгүнкү менин маектөрүмдүн коногу учурда коомчулуктун кызуу талкуусунда жүрүп жаткан Бишкек шаарынын вице-мэри Нурдан Орунтаев болмокчу. Алдыда Нурдан мырзанын ишмердүүлүгү тууралуу кененирээк маек курабыз, андыктан биз менен бирге болуңуздар. Нурдан мырза, саламатсызбы? Алгач маегибизди четке какпастан убактыңызды бөлүп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Алгачкы эле суроого келиңиз, өзүңүз жөнүндө болсун, өзүңүз жөнүндө кыскача айта кетсеңиз, мына ошол вице-мэрлик кызматты аткарганыңызга канча убакыт болду, ушулар тууралуу. Өзүм жөнүндө айта кетсем, өзүм ошо Нарын областынын Кочкор районунда туулгам. Бишкек шаарындагы Бектурсун Алымов атындагы номер 39 мектебин 2006 жылы бүткөн. Андан кийин жогорку билимди Россия Федерациясынын Волгоград шаарында жайгашкан академия, ички иштер академиясын аяктагам. Андан кийин ошо милиция тармагында 10 жылдан ашык кызмат өтөдүм. Муниципалитет тармагына келгениме ушул 1 жылга жете элек. Январь, ушул жылдын январь айында ошондогу мэр Айбек Жанышбекович Жунушев тарабынан ушул муниципалитетке чакырылып, мүлктү башкаруу департаментинин директору болуп эмгектендим. Вице-мэр болгонума бир ай болду. Чынын айтканда 19 августта вице-мэрге урматтуу мэрибиз Эмилбек Мырзакулович Абдыкаиров тарабынан кол коюлуп, чаралыкка кол коюлуп, ошол жакка келгенмин. Дагы өзүм жөнүндө айта кетсем, 2 баланын атасы болом. Эң жакшы, мына вице-мэрлик кызматы 1 ай болуптур. Ушул аралыкта, эми 1 ай албетте кыска аралык, ошондой болсо дагы сиз анализ кылганга, ушул жумушта жүрүп, көп нерсеге жетишкен болушуңуз керек. Негизи эле Бишкек шаарында учурда кандай олуттук көйгөйлөр бар экен? Эми чынын айтканда Бишкек шаарында олуттук көйгөйлөр аябай көп. Биз анын баарын дароо эле чечип салып, дароо эле баягы элдин жашоо турмушун оңдоп кеткенге мүмкүнчүлүгүбүз да жетпей экен, бирок биз ошонун үстүнөн иштеп атабыз. Эмгегибизди аябай мынакей баягы элде болгон көйгөйлөрдү чечип берип, ошондой эле баягы жол маселеси, ошондой эле жер маселеси, курулуш тармагы суроолор аябай көп. Чынын айтканда, эми ар бир нерсенин өзүнүн баягы бөлүнгөн функционалдык обязанносттары катары ошонун үстүнөн иштеп келатабыз. Менин вице-мэр болгонума мынакей 1 ай болду. Менин караган тармак бул жер маселеси, мүлк маселеси, анан жанагы индивидуальное жилищное строительство деп коет. Ошо жак тарабына карайм. Ошо 3 тармак основной. В принципе, көйгөйлөр да көп. Эми баардыгын чечкенге да аракет кылып, колубуздан келишинче элге кызмат өтөп, ошо жумушубузду армаган деп жүрөбүз. Вице-мэрлик кызматынын төшөгү сиз үчүн бир оор болбой жатабы? Эми чынын айтканда, ар бир нерсени ачыгын айтыш керек. Вице-мэрлик негизи бул аябай жооптуу кызмат. Бул жакта баягы жөнүнө отурбастан ар бир нерсенин үстүнөн өзүбүздө иштешибиз керек. Биз ар бир нерсени өзүбүз көзөмөлдөшүбүз керек. Оор деп деле айтпайм. Бирок эми канча-канча кемчиликтер да болот экен. Бирок ошого карабастан баардыгын толук кандуу аткарганга 1 айдын ичинде баягы жетишип келатам. Бул суроону бекеринен берген жокмун. Кече жакында эле мына коомчулукту кызуу талкууга жем таштаган бир
комитет жыйынында окуя болуп өттү. Депутат Элмурза Сатыбалдыев менен сиздин ортоңузда бир пикир келишпестик дейбизби, мына ушул окуя орун алды да. Ушул окуя боюнча өзүңүз кыскача айта кетсеңиз, кандайча мындай болуп кетти? Эми бияктан чынын айтканда мындай болуп атат да, урматтуу депутаттар. Ачыгын айтыш керек. Бенде ошол Шүкүрөбөдө Элмурза Ракиевичтин үйү бар. Бар. Ошол себептен азыр мынакей ошо үй жөнүндө сөз болуп атат. Биз айтып атабыз, үйлөргө тийген жерибиз жок, болгону заборлорду гана алып атабыз. Биз муниципальный жерди бошотуп берүүсүн гана суранып атабыз. Иним. Менин үйүм бар ал жерде. Сен ошо менин үйүмө кол салып атасың. Сиздин үйүңүздө кол салган жериңиз жок. Вице-мэр. Өзүңү сыйлап атсаң, бизди сыйла. Сыйлагың келбесе сыйлатып алам. Булар сыйлатпаса мен сени сыйлатам. Эми бул окуяны жакшы деп айтсам болбойт, жаман деп айтсам болбойт. Бул болгону бизде мамлекетибизде болуп аткан, Бишкек шаарында болуп аткан көйгөйдүн баягы орун алганы. Бул окуянын аркасынан бирөөнү сындап же бирөөнү жамандаган да туура эмес. Элмурза Ракиевич Сатыбалдиевди мен депутат катары тааныйм. Жекеле негизи биз муниципалитет кызматкерлери катары ошо мамлекет кызматта отурган жарандарыбызды, адамдарыбызды баардыгын сыйлап, алардын ордуларын биз сыйлайбыз. Анан чын айтканда кече күнү кирип пикир келишпестик болду. Ачыгын айтыш керек, андан качып толобайбыз. Бирок ошого карабастан байындан бул жерден айта кетчү нерсе ошол Шүкүрөбө көчөсүндө болгон окуя. Шүкүрөбө көчөсүнүн бул ремонтун, оңдоо иштерин бул Кытай Республикасынын грантынын эсебинен жасалып келаткан. Биз мен билгенден ошол көчөдөгү көйгөйлөр муниципалитеттин мойнунда бир акыркы где-то бир 4 айдан бери чечилбей келаткан болчу бул маселе. Анткени ошол жакта жашаган жарандарыбыздын баягы заборлору, үйлөрү кызыл чектен чыгып кетип, ортосундагы жолдун өзүн салып, четиндеги жанакы көктөндүрүү зонасы, жанакы тротуар зонасы салынбай келген. Бул Кытай гранты болгондон кийин бул биздин шаарыбызга бекер салынып аткан нерсе болгону биз ошону туура колдоно билишибиз керек. Ал эми атайлап бирөөнүн үйүн барып бузуп же бирөөнүн заборун бузуп деген бул мындайча айтканда чындыкка жатпайт. Биз болгону ошол муниципалитетте болгон жерлерди тазалап, ошол элге ыңгайлуу, ошол эле жашоочуларга ыңгайлуу кылып, тротуарын, көрктөндүрүү зоналарын ошонун баарын коюп бергенге аракетибиз. Анан эми чынын айтканда кечээ күнү өзүңүздөр деле көрдүңүздөр, бул комитеттин жыйынында кичине баягы биздин депутаттар тарабынан мени сынга алышты. Сындагы туурага алып алыш керек. Анан бирок эми ошого карабастан мен жеке оюм бул мамлекеттик кызматта отурган жарандын жада калса үй бүлөсүндө канча баласы бар, эмне мүлкү бар. Ошондой эле ички дүйнөсүнөн бери эл билгенге укуктуу. Мен ошол себептен, ошол принцип менен жашаймын. Жана ошол себептен эле баягы Элмурза Ракиевичтин ошол үйү бар экенин айткам. Айттым. Ошондон соң анан Элмурза Ракиевич баягы дагы андан катуу сынга алып, кечирим суроону талап кылды. Кечирим суроосу эми чын айтканда мага андан деле эч немеси жок. Кечирим сураганым бул биринчиден Элмурза Ракиевичтин баягы возрастын сыйлагандык, ошондой жашын сыйлагандык, ошол отурган кызматын сыйлагандык болуп эсептелет. Ошол себептен баягы кечирим сурагам. Ал эми бүгүнкү жанакы тосмосун алуу боюнча бул бизде планда турган иш болчу. Бүгүн ошол планга тийиштүү, мынакей бүгүн ошол. Жакшы, анан мына ушул депутат бүгүн массалык маалымат каражаттарынын бирине маек бериптир. Ошондо айтыптыр, мына мэриянын өкүлдөрү ошол жыйында бир одон аракеттерди жасаганына мен нааразы болуп, мына ушундай эмоцияга алдырып, аларга катуу сүйлөп алдым дептир да. Чын эле ошол жерде бир сиздер бир одон күлүп жатты деп атпайбы? Ошондой аракеттер жасадыңыздарбы? Чынын айтканда эми ал жогорку кеңеш. Аякка барып күлө турган жай эмес. Аякка барып жеке өзүңдүн сөздөрүңдү сүйлөшүүчү жай эмес. Да, действительно биз жанында отурган Мусубалиев Масат
транспорт департамент директору жанында отырган. Ошо менен гана биз баягы жумуш боюнча, именно ошол жол боюнча гана баягы маектешип турган жерибиз бар. Действительно, бири-бирибизге айтып, бул мындай болот, мындай болот деп жумуш катары да сүйлөшөбүз. Ошондой эле бир сүйлөшүү болгон. Может, баягы эми чын айтканда кандай десем, күлө туруп же ошону бирөөнү мазактай турган жер эмес. Бизде андай нерсе болгондо эмес. Может, эми кандай десем, адамдын көзүнө көрүнөбү же адамдын өзүнүн жүзү ошондойбу. Кээ бир жерде баягы кандай десем, жакшы маанайыңды көрсөткөн баягы күлгөнгө эсептелип калышы мүмкүн го деп ойлошу мүмкүн. Бул менин оюм. Анан бирок ачыгын айтыш керек, ал жерде күлүп же бирөөнү мазактаган жер болгон эмес. Анан ошо коомчулукта айтылып жатат, мына ушул кызыл чектен өтүп кеткен тосмолор аябай эле көп Бишкек шаарында деп атат да. Мына ушул ишти жыйынтыктайын деген оюңуздар барбы? Эми мындай, чын айтканда баягы бул тенденция тетиги сайыл учурунан бери келе тенденция экен. Мурун эле кызыл чектен чыгып, заборлор тургузуп, андан кийин жанагы приватизация болгондо аябай көп нерселер, үйлөрдү, ошондой эле жанагы жеке менчик жерлерди приватизация кылышкан. Андан кийин жер бөлүштүрүү маселеси турган, канча жыл 30 жылдан бери келаткан көйгөй. Муну бир күндө эле дароо алып чечип салыш болбойт. Ошол себептен биз болгону, эгер жолду реконструкция кылса, биз ошол жакта жашаган тургундар болобу же үйлөр болобу, биз ошолорго айтабыз. Сиздин үйүңүз кызыл чектен чыгып кетти, же заборуңуз кызыл чектен чыгып кетти, ошол себептен алып бериңиз деп эле баягы суранабыз. А мындай барып алып эле жөн жок жерден же ремонт кылынбаса же кандайдыр бир иштер жүргүзүлбөсө жөнүндө барып ал деп мындай требовать эткен да, бул болбойт го деп эсептейм. Анан ошол себептен биз деле аракет кылабыз, ар бир адамды барып алып эле үйүнө кирип алып эле сен тигиндейсиң же мындайсың деп айтыштан алыспыз. Болгон эле бизге керектүү учурда гана муниципалитетке керектүү, ошол жакта жашаган тургундарга керектүү. Ремонт боло турса, же кандайдыр башка жумуштар жүргүзүлө турган болсо, ошондо гана барып айтабыз. Анан көп учурда бул иштер көз жазында калып кетчү экен да. Айтышып атат коомчулукта, мына ушул мурдатан эле алынса болмок, бирок алынбай келген деп. Бир чети сиздин дарегиңизге жакшы сөздөр дагы колдоо беретинде айтылып атат. Анан өзүңүз коркпойсузбу, сиздин бир коопсуздугуңузга коркунуч жаратат деп? Эми чынын айтканда, мен милиция тармагында көп жыл иштедим. Андай нерселерди көп көрдүм. Ар түрдүү бар кылмыштар тергедим. Ошондой нерсенин үстүнөн жүрүп, көрүп билгенден кийин коркунуч жарат. Бирок биз ал коркпо турган болсок, анда кылбаш керек. Анда кызматка келбеш керек. Менин жеке оюм, бир ошо прокуратура органдарында бир жакшы сөз бар. Биринчиден Кудай, анан экинчиден мыйзам деген. Ошол себептен мен коркуу сезимди четке коюп, ошо элдин көйгөйүн чечейин деген бир өзүмдүн ички билим бар. Коркуп же мындай болом же тигиндей болом десек, анда бул кызматтан арызыбызды жазып алып кетишибиз керекпиз. Кыскасы ошондой. В принципе, корком деген нерсе жок. Эң сонун, анан көпчүлүк эле кызык болсо керек, учурда көп Бишкектин жолдору оңдолуп атат да, анан ошол каражат кайдан деген. Мамлекеттик бюджеттен салынып атабы? Эми көбүнчө баягы ремонттор, мынакей өзүңүздөргө белгилүү болгондой эле, биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун өзүнүн жеке демилгеси менен бүгүнкү күндө ушу Бишкек шаарында 15 мектеп, бир бала бакча салынып атат. Алардын бүгүнкү күндө 10дон ашыгы бүттү. Интернет тармагынан эле көрсөңүздөр болот, массалык маалымат каражаттарынан эле көрсөңүздөр болот, кандай мектептер салып атат. Мурунку мектептердей болуп 4 жыл же 3 жыл деп салынбайт. Биз бүгүнкү күндө мынакей рекорд койдук десек да болот. Бул биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевич Жапаровдун демилгеси менен, ошондой эле Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун демилгеси менен, Камчыбек Кыдыршаевич Ташиевдин демилгеси менен, урматтуу мэрибиз Эмилбек Мырзакулович Абдыкадыровдун ошо адамдардын жеке контролунун аркасынан бүгүн бизде рекорд коюлуп, биринчи объектти биз
4 ай дегенде бүттік. 4 ай дегенде бүтіп, ошол жака биздин келечек муундарыбызды, балдарыбызды киргизип, ошол жактан окутуп жаткан учурубуз. Мындай нерсе эч качан болгон эмес. И чын айтканда, биз только ушундайдын мына үстүнөн иштейин деген биздин оюбуз бар. Ар бир нерсени убагында эмес, убагынан эрте бүтүрүп бергенге биз аракет кылалы деген биздин оюбуз бар. Эгер биз кандайдыр бир жеке кызыкчылыгыбыз болуп, же кандайдыр бир баягы бюрократиялык нерселерге токтоло берсек, бул нерсе ордунан жылбайт. Бияктан жеке эрк керек. Ошондой эле мынакей Эмилбек Мырзакулович өзү строитель болгондон кийин бүт нерсени жакшы билет, ар бирибизге бөлүп берген. Ар бир мектептен, ар бир экиден мектептерди контролдоп, биз ошол жакта күндүз биякта отурсак, кечинде ошол жакта жүрүп, мынакей бүтүрүп, азыр башын чыгарып турган жерибиз. Кудай буйрса, мындай темп менен кетсек, биз алдыда дагы көп нерсени жасаганга жетишебиз деп мен ойлойм, көзүм жетип турат. Ал эми өзүм жагыман айта кетсем, бул мага аябай сыймык. Ушундай жумуштун үстүндө аткарып, ушундай нерсени жасап, ушундай нерселерди баягы ишке киргизип, иш жүзүндө көрсөтүп берип аткан мага бул сыймык. Бул эки дүйнөдө боло турган сыймык. Эми ачыгын айтыш керек. Негизи өзүм ушул тармакка келип, ушундай жумуштарды аткарып атканыма жеке айта кетчү нерсе аябай сыймыктанып турган учурум. Эл үчүн иштеп атканыңызга. Эң сонун. Анан ушул мэриянын жана анын ичинде жеке өзүңүздүн алдыда кандай пландарыңыз бар? Эми пландарды эми айтыш бизде баягы пландар жөнүндө айта кетсем, бизде утвержденный өзүбүздүн план мероприятиябыз бар. Ошого жараша жумуштарыбызды кылып келатабыз. Мынакей бүгүнкү күндө азыр мектептерди бүтүрсөк, жеке баягы Эмилбек Мырзакуловичтун өзүнүн койгон мындай цель деп койсок болот. Ошол бизде Бишкекте ар бир үйдүн көйгөйү бар, бул мусор көйгөйү. Ошол мусор көйгөйдү чечип, жаңы завод куруп, жаңы мусороперерабатывающий завод куруп, ошонун үстүнөн баягы иштейли деп жаткан учурубуз. Кудай буйрса, муну да ишке ашырсак болот. Биз бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасында мындайкей курулуш тармагы аябай өнүккөн. Ошонун негизинде биз куруп кетебиз деп мен толук көзүм жетет. Ал эми өзүмдүн жеке планым боюнча бир эле бир жакшы бир планым бар. Ушу элиме жериме кызмат кылып, ошо бир китеп бетинде кала турган бир даңктуу инсан катары калсам деген баягы өзүмдүн бир жеке мечтам бар да. Ошол менин планым. Кыргызстан сиз үчүн эмне? Эми Кыргызстан мен үчүн это мага бүт нерсе да Кыргызстан мага. Выше ничего нет. Чоң рахмат. Тилекке каршы биздин убактыбызда жыйынтыкталып баратат. Анда эмесе сизге эркин микрофон. Кыргыз элине кайрылууңуз же саламдарыңыз болсо жолдоп алсаңыз болот. Салам кыргыз элиме айтарым. Бүгүнкү күндө жаш муундар турат. Ошолордун аркасынан мен ойлойм, кыргыз эл өнүгөт. Алдыкы бир жакшы бир өнүккөн мамлекеттерден болот деп мен толук ишендире ала кетем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип бизге берилген убакыттагы жыйынтыкталып калды. Ал эми бүгүн менин маектөрүмдүн коногу Бишкек шаарынын вице-мэри Нурдан Орунтаев болду. Келерки берүүгө чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.